Дачасынын тургундары жыл сайын 4 жыл мурунку окуяны эскерип, жердештерине арнап Куран окуп турушат. 2017 жылдын 16 январында таңга жуук Бишкектеги Манас аэропортуна келаткан түрк учагы бул аймактын тургундарынын бирин ата-энесин алса, биринин туугандарын алган эле. Инимин кайтыш болгону катуу тийди да. 2 күндөн бери ушуну эстеп өзүм кыйын болуп жүрдүм эле. 4 жыл болсо унутулбайт экен. Мындай нерсе. Балдар калды. Өзү кете берди конокко келген боюнча. Ушул жерде көргөн күнүбүз ушул самолеттун каттаганда бир күндө ушундай 5-6 жолу көп рейстер болуп кетет да, кадимкидей чарчап каласың. Арадан 4 жыл өтсө дагы кыштактын тургундары ар бир таңды коркуу менен атырышат. Себеби дача суу аэропортко өтө эле жакын жайгашкандыктан учактар үйлөрүнүн чатырына өтө жакын учуп, жергиликтүүлөрдүн жүрөгүнүн үшүн алып турат. Эртең менен 2:30-4 самолет өтөт. Аябай чоң самолет өткөн үчүн жер күлдүрүп кадимкидей титирегенге окшоп, бала чакабыздан бери ойгонобуз, ошодон кийин уйку жок. Эми балдар айласынан укташат. Кадимкидей коркунуч пайда болот. Кадимкидей самолет келеткандан бизге конок келсе, жата калган конокторубуз дагы болуп атты. Азыркы чейин эле алыс жактан конокторубуз келе турган болсо, катуу коркунуч менен кетишет. Учак кырсыгынан кийин баштаган мамлекет аралык авиациялык иликтөөнүн жыйынтыгы дээрлик 3 жылдан кийин гана жарыяланган. Анда кырсык учкучтун катасынан болгону айтылган. Бирок мындай маалымат кыргыз коомчулугун ынандыра алган эмес. Себеби кулаган учкучтагы жүктүн арасындагы чөнтөк телефондордон кыргыз тилиндеги нускамалар табылганы да көптөгөн суроолорду жараткан. Ал суроолорго Атамбаев бийлигинин тушунда да, Сооронбай Жээнбеков бийлигинин тушунда да жооп алынган жок. Коомчулук бул окуянын күнөөкөрлөрүнө укуктук баа берилишин талап кылып келет. Бул 4 жылдын аралыкта бул уже иликтенип, акка, кара-карага, чындыкка чыгыш керек болчу. Бүгүнкүнгө чейин табышмактуу бойдон калганы бүт кыргызстандыктарды күнөн жаратат да, бул жерде 1-2 адам каза болгон жок. Бул жерде 35 кишинин өмүрүн алып атат. Андан сыңардай бул жерде көптөгөн атене балдарын жоготту, үй бүлөлөр жок болду. Дача суудагы кырсыктан кийин Манас аэропортунун айланасындагы калктуу конуштардын маселеси көтөрүлгөн. Муну кырсыкты иликтеген мамлекет аралык авиациялык комитет да белгилеп, аба майданынын тегерегиндеги курулуштарды көзөмөлгө алууну сунуш кылган. Бирок аэропорттун аймагына канатташ конуштар азаймак турсун, жайылып баратат. Ошол каргашалуу окуядан кийин 4 жыл өтүп, учурда учак түшкөн аймак тегерек чети менен тосулуп алынган. Тосмонун маңдайында эл кадимкидей эле мурдагыдай жашоо тиричилигин улантып жатат. Бирок дача суунун эли 4 жыл өтсө деле бир катар суроолорго жооп ала элек. Ошол каргашалуу учактагы жүк кимге тийиштүү болгонун жана депутаттык комиссия козгогон кылмыш иши эмне менен аяктанганын эл жылдар өтсө деле жооп ала элек. РКИ Мерикова Улукбек Абдиев, 7-канал, Бишкек.